Assalomu alaykum YouTube ko'ruvchilar, Xabarchi 24 kanalining qatnashuvchilari. Bugun 28-sentyabr 2019 yil. Bugun Xabarchi 24 kanali sizlar bilan Qurshab bozor bilan bugungi bolalar bilan tanishtirat. Мына өзіңіздер көріп байқап тұрғаныңыздардай базар жаңы келіп басталып жатыр. Мен деп келелек жатып мұналардан түшіріп жатқан жандықтардан алып сатушылар қармап саудаларды бастап жатады. Биз менен чогуу болуп турсаңыздар, бүгүнкү баалар кандай болуп жатат? Өзүңүздөр көрүп алысыздар. Андыктан биз базарга кирели, өз жумушубузду баштайлы. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү Куршап мал базарындагы жылкылар көбөйө түшүптүр. Башка күнкү базарга караганда салыштырмалуу жакшы эле. Азыр сиздерге биз менен чогулуп турсаңыздар четинен бааларынан сурап көрсөтөбүз. Андыктан каналга жаңы болуп жаткандар каналга катталганды унутпаңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге калтырсаңыздар болот. Ну достор, ушул эки атты силерге көрсөтө турган болсок, бул аттар жаштары кунан экен. Карасунун курбан кара сары колоттон келген аттар экен. Жайлоодо жүргөн аттар. Жаштары кунан. Бааларын 55 миңден деп атат ушул эки атты. Тең сатылат экен. Ну достор, Куршап Кызыл Эктер айыл өкмөтүндө Кызыл Эктер айылынан келген ушундай жакшы бышты бар экен. Көптөн бери минилбей мынтип бир аз жемдеп койгон экен бул атты. Баасын 70 миң деп жатат. Улака жаңы үйрөтүлүп жатат экен. Жүз 888. Мына ушул номерлерге кайрылып ушундай чоң бээнин балдары деп айтып жатат сатуучу. Бунун дагы башка тайлары сатылган дейт, 100 миңден кеткен дейт. Ошолордун бири экен. Андыктан көрүп байкап чалсаңыздар болот. Мына достор, ушул атты жашы бышты экен. Бунун баасын 60 миң кеми бар деп атат. Аттын иши бар экен, иши жакшы деп атат. Куршаптын эле аты экен бул. Чакан иштин аты 60 миң кеми бар деп атат. Жакшы бышты экен. Мына достор, азыр мына жерде мынал бышты баа болуп жатат. Азыр ушул быштыга 55 миң акча берип атат. 55 миңге баа болуп атат. Азыр 56 миң берди. Ушундай эрте менен кызыткан соода болуп атат. Мына достор, бул жерде дагы азыр кызыган соода башталды. Бул жерде мына ушул эки ат баа болуп жатат. Бери жактагысы жашы бышты болуп калган дейт. Аркы жагындагысы бир аз кичинекейирээк экен бой, бирок жашы жаңасы болуш керек деп атышат. Экону 110 миң деп атат сатуучу. Алуучулар 103 миңге баа кылып жатышат. Мына достор, ушул эки ат сатылды.
104 миңге кетти эки ат. Мына ушул кунандан да бир аз маалымат бере турган болсок, бул кунан жашы куршаптын эле аты экен. Бул баасынын 70 миң кеми бар деп атат. Мына достор, сиздерге ушул атты тартуу кыла турган болсок, бул жашы бышт экен, баасынын 70 миң кеми бар деп атат. Сатуучу айтып жатат, ишке аябай жакшы дейт, ишин кепилдигин берем деп атат, жооп болот деп атат. Мына достор, чоң аттардын бирин көрсөтө турган болсок, бул аттын жашын сатуучу өзү билбейм деп атат, бирок көрүп билгендер айтып атышат, 5 асый деп атышат, баасын 100 миң деп атышат. Оштун папандан келген ат экен бул. Азыр мында көпчүлүгү кызыгып көрүп атышат. Сатуучу айтып жатат, ишке салып көргөн эмесмин дейт, улагы бар экен бул аттын. Азыр жаңы эле такалып мынтип сатууга койду. Азыр мүмкүн боло турган болсо, сиздерге телефон номерлерин калтырып кетебиз, чалып байланышсаңыздар болот. Мына достор, азыр ушул 6 асый ат экен, сатылды, 41 миңге кетти. Алуучу айтып жатат, бул атты уй бакканга алдым дейт, өзү минип уй баккан экен 41 миңге. Мына достор, ушул жерде дагы бир жакшы атты көрсөтө турган болсок, чоң аттардын бири десек да болот. Азыр базар боюнча жашы бышт экен, баасын 100 миң деп атат, 55 миңге баа кылышты, бербеди. Азыр жашы бышты болуп калыптыр, кунаны да улака жакшы чалыптыр, улака чапты деп сатуучу айтып жатат. Мына достор, базарга ушундай жакшы аттар келет, тилекке каршы бул аттар сатылбайт, бирок такалаган алып келиптир. Азыр бул атты мынтип ордунда жөн тура албаган өтө жакшы күчтүү аттардан деп койсок да болот бул атты. Өзүңүздөр көрүп байкап турасыздар, жакшы ат экен. Сатылбаса дагы мен сиздер менен ушул атты бөлүшөйүн деп бир аз тартып койдум. Мына достор, бул жашы жаңысы экен, кара таш ийректен келген ат экен, баасын 80 миң деп атат. Жашы жаңысы, бул атты айтып жатат, улака чабылган эмес дейт, бирок иши жакшы экен мунун дагы. Үйүргө, быйыл үйүргө койдум деп атат сатуучу. Мына достор, Куршап базарында көбүнчө ушундай иштин аттары келет экен. Эгер ишке ат издеген болсоңуздар, мына ушул жактан келип көрсөңүздөр болот, чоң аттар аз келип калат экен. Мен сиздерге чоң аттардан дагы көрсөттүм. Азыр бир аз жаш тайлардан, өспүрүм тайлардан дагы көрсөтөлү бээлерден, андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Мына достор, мындай 3 асый ат келиптир. Бул жерде бою бийик экен, бунун башка аттарга салыштырмалуу.
басын 70 мин деп жатат. Ишке аябай жакшы деп жатат. Өтө жош. Сатуучу айтып жатат, өзүнүн жаш баласы 1-чи класста окуган бала да минип иштетип жүрөт дейт. Басын 70 мин деп жатат. Кеми бар 70 миндан. Ну, достор, бул байталды. Менимче кымбат айтып жатат буну, баасын 60 миң деп атат. Өзүңүздөр баа берсеңиздер болот, бирок менимче 60 миңге кымбат болуш керек. Ну, достор, бул жерде мындай калдет айлар бар экен. Бааларын 30 миңден кеми бар деп атат. Ар жакта карасын азыр, ар жагын өтүп көрсөтөйүн. Бул караны азыр баа кылып жатышат. 27 миңге бербептир. Үчө тең эркек калта тайлар. Бул жерде мына байталды көрө турган болсок, бир жылдык болуп калыптыр бул. Бир жаш болуп калган байтал. Баасын 30 миң деп атат. 27 миңге баа кылышты азыр бербеди. Мындай бою бийик. Муну калта тай деп атат. Баасын 60 миң деп атат. Чоң аттын баласы экен бул. Чоң ат болот деп сатуучулар айтып жатат. Муну боюн өзүңүздөр көрүп турасыздар. Байкап турасыздар. Ну, достор, бул жерде мындай Карасуудан келген жаш кулундар бар экен. Жазда туулган 5-6 айлык болуп калган кулундар экен буларды. Мына кичинелерин азыр бирөөсүн баа кылып берем деп атат 15,5 миңге. Мына каралар бир аз чоңураак экен, аларды 18 миңден деп атат. Ушул тайлардын жанында эле мына ошондой эле тай экен бул деле. Бир аз чоңураак экен, эркек тай экен бул. Баасын 25 миң деп атат. Бул жерде мына ургачы кулунду айтып жатат. Буну 22 миң деп атат. Бул жерде мына ошол бээни кызытып соода кылып атышат. Азыр баалары канча болуп атат, канчага бер деп атат. Азыр сурап көрөбүз. Канча болду экен? 50 кетти да. Канчанын тууган? Мына достор, сиздерге угулдугу кандай болду? 50 миңге сатылды. 3-тү тууган бей экен. Ну, достор, бул жерде мындай аралаш эркек ургач аралаш экен, 4 баш экен. Буларды 35 миңден деп атат. 30 миңге баа кылыптыр, бербептир. Каранын ар жагындагысы эркек экен, калгандары ургачы байталдар. 30 миңден баа кылыптыр, бербептир. Сатуучу 35 миң деп айтылып жатат. Ну, достор, бул жерде мындай семиз алайдан келген эки бээни сатылды жаңы эле. Экөө 130 миң болду. Бээлер семиз келиптир, бирок эти жакшы экен. Союшка боло турган болсо ушулар 65 миңден. Бул жерде 3-тү тууган чоң бей экен. Баасын 80 миң деп атат. Мырзарыктан келген бей экен.
Иди да жақшықын бұн. Но то сор бұл жерде екі бие барыгын бұшты байталдарда атат. Басын 80 мың да атат. Бұл жерде азыр алушылар келіп жақын жақшылап айт деді 75 дешті. Ұшындай биелерген 75 мінге сатушылар айтып жатады. Но достар, бұл жерде мұндай қалдат айлар бар екен. Жазға құнанда атады, басын 40 мінде атады. Бұл жерде байтал ұрғач екен. Бұны да 40 мінде атады, 40 мін кемі бар дейді. Но достар, бұл жерде Қарасудан келген кәлтет айкен. Жақсы чоң аттың баласы деп атады бұны. Басын 45 мыңда атады. Алушылар 25 мыңнен 38 мыңға чейін бағылышып тұр, беріп тұр. Бұл еркек кәлтет айларды 40 мыңнен кемі арда атады. Мұны достар, ұлақтың аты кен бұл жаңасы еген. Мұны ұшыл жігіт өзі меніп жүрген аты кен бұл. Өзі тайынан бағып чоң айтқан атты атады. Басын 150 мың деп жасшады. Жаңасы. Мұны әлтіп жөн тұралыған аты кен. Мен сіздерге номерін көрсете кетем, шол номерлерге байланышып, сөйлесеңіздер болады. Но бұл тайды басын 45 мың деп жатады. Но достар, бұл жерге мынандай чоң ұлақтың аты келіп қалып тұр. Жарауыздың аты екен бұл. Басын 500 мың деп жатады. Жақсы екасы екен. Қазір бау болып жатады дейді. Қадырман көрермендер, но сіздерге бүгінгі 28 сентябрь 2019 жылғы Құршап мал базарындағы жылқы базарларын балар менен қабардар қылдық. Өзіңіздер көріп байқасаңыздар, но базардағы болған іле жылқылар менен таныштырдық. Бұл жерде мұны ала атты сұрағай қалыппыз. Қалған аттардың барын үлі сіздерге жеткердік қодып деген ішеніштеміз. Қандықтан біз менің ардайым чоқ олыңыздар, сіздерге жақшы қызықты видеолардан тартылып тұрауыз. Ардайым біз менің чоқ олыңыздар. Кейінке чарылышта жол ұшқан чейін аман тұрыңыздар. Ассалам алейкум, ұрматты YouTube көршілер, қаршы 24 каналын қаталушылары. Бүгін 28 сентябрь 2019 жыл Құршап мал базарындағыз. Азыр сіздер менен чоғы мал жандықтарын балар менен таңшағыз. Азырқы сезонға, азырқы уақытқа байланышты қылып тартқан қарекет қылауыз. Азыр көпшілігі көрішілер үзден өтініштер болып жатқан. Жаш өспірім бұқалардан көрік тартсаңыздар, еркек бұқалардан көрік тартсаңыздар деген ошол бұқаларын баларынан көрсетеміз. Анткені
азыр ушул убакта ушундай өспүрүм букаларды алып келип байлап багууга коюлуп жаткан убактары. Ошондуктан силерге азыр жаш букалардын бааларынан жана башка жандыктардан маалымат беребиз. Андыктан биз менен чогуу туруңуздар. Мына достор, бул жерде ушул ургачы кунажын экен, ушул баа болуп жатат. Сатуучу 24 000 деди, алуучу 22 900 берип атат. Бербей атат. Эртең менен азыр бирөөсү 23 000 сураган экен, ошого алыңыз деп атат. Азыр 100 сом талашып атат. Мына достор, азыр ушул ургачы торпо экен, муну баа кылып атышат 23 000. Мындай жалпак таштан келген бир жаш болуп калган бука экен, баасын 35 000 деп атат. 30 000 баа кылышты, бербеди. Мына 2 жаш бука экен, муну 55 000 баа кылтат экен, азыр 55 000 бербей атат экен. Мына жерде мына ушул 2 бука экен, булар 1 жаш болгон букалар. Экону 61 500 алыптыр. Азыр кайра сатылат деп атат, мына жерде баа болуп жатат. Мына ушул буканы 35 000 деп атат, 1 жаш экен. 2 жашар бука экен, мунун баасын 50 000 деп атат. 46 000 сурашты, 46 000 бербей атат.